Ош шаары номер 26 Токтогул Сатылганов атындагы орто мектеби, Дербишева Мөркан. Биз бүгүн балдар сабагыбызды баштаардан мурда силерге жагымдуу маанай, жакшы каалоолорду айтмакчымын. Анда эмесе сабакка көңүл бурабыз. Жаңы тема лексиканын диалектилик сөздөрдү туура пайдалануу жолу менен байышы. Бул тема аркылуу биз лексиканын сөздөр аркылуу байышын дагы бир толуктоосу менен бышыктамакпыз. Кыргыз адабий тили диалектилик сөздөрдүн эсебинен байып турат. Кыргыз тилинде 3 диалекти бар. Биринчи түндүк, экинчи түштүк чыгыш жана үчүнчү түштүк батыш диалектилери. Адабий тилдин нормасынан фонетикалык, морфологиялык жана лексикалык жактан айырмаланган, белгилүү аймакка тиешелүү болгон тилдик өзгөчөлүк диалект деп аталат. Мисалы, кесе бул диалектилик сөз адабий тилде колдонулушу. Чоң пыяла түштүк чыгыш диалектисине туура келет. Кардим түштүк батыш диалектилик сөзү. Кемер адабий тилде колдонулушу. Текмат түштүк батыш диалектисинин сөзү же болбосо мисалы. Ушул сыяктуу эле түштүк чыгыш, түштүк батыш диалектилерине таандык болгон төмөнкү сөздөр адабий тилге кирген сөздөр бар. Мисалы, пахта, кебез, парасат, акыл эс же болбосо аң сезим. Дидар, өң, жүз, күн жара, май чыгаргандан кийинки калдык, чигит, пахтанын уругу. Мына ушул сыяктуу сөздөр биздин түштүк чыгыш же болбосо түштүк батыш диалектилеринин сөздөрү. Сүйлөмдөрдү көчүрүп жазып, диалектилик сөздөрдүн астын сызгыла. Бул жерде же болбосо бул бардык сүйлөмдөрдүн ар биринде диалектилик сөздөр берилген. Силер бул диалектилик сөздөрдү астын сызып белгилейсиңер. Бул көнүгүүнү аткарууда диалектилик сөздүктү колдонушуңар туура. Кийинки көнүгүүгө көңүл бурабыз. Төмөнкү диалектилик сөздөрдүн адабий тилдеги аталышын жазгыла. Такман, ише, загыр, загба, чыпта, эргеш, тайкар, намарт, ничке жана башка төмөнкү сөздөр. Балдар, бул сөздөрдүн маанилерин же болбосо диалектилик айырмачылыктарын үйдө ата-энеңер менен чогуу иштесеңер туура болот. Анда эмесе балдар, тапшырма. Адабият, кыргыз адабият китебинен Түгөлбай Сыдыкбековдун Көк асаба тарыхый чыгармасынан диалектилик сөздөрдөн 10 мисал жазасыңар жана бүгүнкү теманын эрежелерин толук кайталап, дагы бир жолу өз алдыңарча билимиңерди бышыктамакчысыңар. Ишиңерге ийгилик, чыгармачылык өнүгүүлөрдү каалаймын. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула.